Assalamu alaikum мекендештер. Бүгүнкү чыгарылыш бир аз башкача болот. Бизде анткени биз азыр конокко келгенбиз. Негизи конокпуз, бирок ушундай бир жакшылыктар менен, элдердин жакшылыгы менен ушундай үй түптөлгөн болчу. Мен каалаганым болгону бир журналист катары долбоорубуздун аты дагы эл билсин. Ошого байланыштуу эл билиши үчүн бул үй кантип түптөлдү, кандай ушундай деңгээлге келди, кимдердин жакшылыгы менен келди, бир аз кыскача көргөзүп бергенге аракет кылып атам. Мына карасаңар, жакшы элдер бул жакта чогулуп турушат. Буюрса, алдыда баарын көрөбүз, кыскача көргөзүп бергенге аракет кылабыз. Бул Беловодский айылы. Беловодский айылында ушундай улак тарткан байкебиз болгон экен. Аябай атактуу, бул жакта элдер жакшы тааныйт экен. Ошол адамдын үй бүлөсү экен. Саламатсызбы эжеке, кандайсыз? Байкелерибиз бул жактабы? Саламатсызбы, кандайсыз? Сурабай эле келердик камера менен чуркабай эле. Ассаламу алейкум. Байкелер, кандайсыздар? Биз камера менен келип алдык, бирок. Саламатсызбы эжеке, сизби? Атыңыз ким болот сизде? Айпери эжеке. Күйөөңүздү мен улакчы деп уктум да. Аябай жакшы мындай. Ал жакшы улакчы. Мындай даңгы чыккан бир улакчы болгон экен деп угуп атам да. Ошого сизден тактап алайын, улакчы болгонбу? Улакчы болгон, Ошол бул жакта элдер мактап калды да, улакчы болгон деп айтты мага. Ошо улакчынын эң кичинекей кызы ушул. Ай, машалла. Касиет аты. Касиет канбы аты? Кандайсыз? Салам. Ой, молодцы. Анан бул эми иштер өттү да, биз уктук. Бул байке кандай сизге мындай жолугуш, ар бир нерсенин жолугушу болот да, себеп болот. Адамга адам себеп дейт го бул жашоодо. Бул байке кандай кабар алды, кандай түшүнүп калды, кандай келди? Бир аз историясын айтып берсеңиз. Мен больницада жаткандан кийин көп делеметмин, өзүм больницадан чыгып жагым келгенден кийин эле байкелер мындай өзүм дагы билген жокмун келеринчи. Анан эме болуп келип калышты, келип эле баарын сурап эмне жардам кылалы, жардам беребиз биз колубуздан келгенин деп бүт ушу үйдү эметип беришти, салып беребиз депчи. Анан ошого эметип өзүм бир ишенип, бир ишенбей, аябай толкунданмайчы. Азыр ушу үйгө киргениме аябай кубандым да менчи. Балдарымдын рызкысы ушунун баары. Ошо байкелерге, азамат байкелерге баарына рахмат. Айлык мүктөгү эмелерге дагы баарына, баардык элиме бүт баарына рахмат. Азыр бизге айтып беришти. Жакшылык баарыбызга эле таандык өзү негизи адам катарычы. Бирок угуп атабыз, бул үйдүн түптөлүшүнүн бир тарыхы бар экен да өзүнчө. Анан көпчүлүк элдин арасында сөз болуп атпайбы азыр? Жанагы жылдыздар дейбиз, башка деп айта беребиз, бирок элге кылынып аткан жакшылыкты көпчүлүк байкабайт экен да. Жакшы күндөргө келдиңер, мээнетти кылдыңар, рахмат силерге. Бирок биз бир аз тарыхын көргөзүп берели элдерге. Что кийинкиде бул салтка айлансын адамдарда. Жакшылык бири-бирине болгон жакшылыгы улансын деп чыгарылыш кылып атабыз. Мындан бир жыл мурун майда Беловодскийге жолдош балдарды конокко чакырып бир чай ичип атып, андан кийин сөз болуп кетти, келе бир жардам кылалы депчи. Анан азаматка айттым, ушундай бир семья бар, үй бүлө бар. Жолдош каза болуп калды. Балдар аябай жаш, майда. Күйөөсүн машина коюп кетти депчи. Анан кийин жүр барып көрүп келели деп үй шартын көрдүк эже, барып үй шартын көрүп, квартирада туруптур. Үй шартын көрдүк, кичинекей баласы анда бирде болчу кызы. Анан кийин ошол жерден туруп эле сөз берди азамат мына ошо үй бүлөгө. Үй куруп берем, буюрса бир жылга чейин, жок, жаңы жылга чейин үй куруп берем деген сөз берген мынакей. Ошол мына жаңы жылга чейин үй бүтүп, себеп дегенде мындай болуп калды. Жолдошу каза болгондон кийин ал келин өзү бир канча 30-табы эже, 30 жашар. Анан кийин от жагам деп бир аз бензин чачып, анан өзү өрттөнүп калган. Өзү инвалид, бул интернетке чыккан. Өзү моюну, колу күйүп, анан ошол кезде дарыланып, акчага аябай муктаж болуп неметип турган кез болчу. Биз бул жерде Петровканын жааматы, райондун жааматы акча чогултуп жардам берип жүргөн кез болчу да. Ошондо сөз берилген. Ошол мынакей бүгүнкү күнү ишке ашып,
мынакей ушул үй бүлө ушул үйдө жашап атат. Мынакей айыл өкмөткө келип эле мен айттым, жер барбы, жер бере аласыңарбы десем, мынакей сразу бир жер бар экен, ошол жерди бөлүп берди. 10 сотук жер экен, ошонун 5 сотугун бөлүп берди. Бөлүп берип, мына бүгүнкү күндө документтерин бүтүрүп берип атат. Ошол үй бүлө буйруса жаңы жылга чейин мына кирди, бүгүнкү күндө жашап атат да. Ошо сиздерди интернетке чыгыптыр ошол убакта. Анан жүрүп барып көрүп келели деп ошо үйүңүздөргө барып, бирөөнүн үйүндө жашап атыптыр. Квартирада жашап атыптыр. Эми ал үй шарты деле мындайча айтканда Кудайдын боор оройт. Кичинекей уда 4 баласы чуркап чыкты. Өзү да инвалид экен, анан ошондо адамдын жүрөгү ачылды да, менин жүрөгүм ачылып, жөн эле келип ал эле мен үй салып берем деген жокмун. Мен дагы өзүм кыйынчылык турмуштарды өткөнбүз жаш кезде. Ушундай нерсени байке кылып атсаңыз, биз четте турбай биз дагы барып ошо жакшылыктарды көрүп кетели деп, мына биякта Мирбек, Жигит, Нурлан, биякта инелерибиз кошо келип отурат. Биякта дагы чогуу иштешкен дос балдар ошо чогуу келип. Ошондой предусловие. Анан бул үлгү катары да жакшы ишкерлер 1 жылдык доходун кичине бөлсө, ушундай үй тургузуп койгонго мүмкүнчүлүктөрү бар бизде Кыргызстанга. Бул деген Кыргызстандын экономикасына чоң салымы деп эсептейм. Анткени үйгө муктаж үй бүлөлөр көп. Особый алышат, пенсия алышат өкмөттөн. А бирок жеке ишкерлер 1 жылдык доходунан кичине бөлүп туруп, ушундай жеке муктаждарга үй салып берсе, Кыргызстанга көп эле жакшылык болот да ишкерлердин атынан. Нурлан байке, Мирбек байкелерди көрүп жүрөбүз да, эми жакшылыктын үстөсүндө ар дайым чыгышат. Бул байкелерибизди жакшы эле билип жүрөбүз. Азыр биз конок болуп келдик негизи бул жакка. Бирок ар бир адам өзүнүн салымын кош керек экен да бул жерде. Мирбек байке өзүнүн салымын кошсо, Нурлан байке бар, Азамат байке кошуп атат. Карасак биз бир журналист катары биз чагылдырышыбыз керек экен да, биздин салым ушул экен. Мен ойлондум да, ар бир нерсенин историянын ар бир адамга бир таандык жери болот да. Кыскача болсо дагы жашоосуна тие турган жери болуп калат. Мен ойлодум, бир аз болсо да ошону элдерге, аудиториябызга биз көргөзсөк, кээ бир адамдар мындай туура түшүнүк алып, бул нерсени бир салт, үлгү, ушундай бир улантып кете турган деңгээлге жетип калса, бир жакшылыкка себепчи болуп калса деп ойлодук да биз. Жакшылыкты ойлоп келген жерибиз. Сиз ким болосуз байке? Айыл өкмөтү Петров. Айыл өкмөт, Жерди бөлүп берген жигит. Сиз бөлүп бердиңизби? Ушул жерде биз. Карас былтыр жаңы Петровка назначить эткен. Азыр байкенин бир 10-15 жыл эмел тааныйм. Биз бир райондомуз. Анан былтыр карас ошо больницага жатып калды келдим деп биз үйүнө барганбыз да. Үйүнө барып, келин больницада болчу, бияка апасына жолугуп, бизде бир сыйга жардам берип, анан ошо үй маселесин Азмат байке өзү келип айтты. Жер участок болсо, үй салганга табам, досум жардам берем деп атып, Азмат байке айтылды. Анан ошо айтпай коюп, үй салам дегенден кийин анан жер жок дебей, биз бул үйдүн жердин документи жок деле, биз Азмат байке айттык, салдырып эле, документин биз мойнубузга алабыз өзүбүз. Бүтүрөбүз документтерин деп. Бүгүнкү күндө документ уже бүтөйүн деп калды. Просто анын документин бүтүрө берсек, дагы 1-2 жыл кетип калат да. Ошону параллельно кылып аттык. Буюрса документтери бүтүп атат. Сиздерге чоң рахмат. Көрүүчүлөр сурап калышы мүмкүн да, Азамат байке ким деп. Эми мындай кокусунан эле келбейт да эч ким. Мирбек байкедин тааныйт, Нурлан байкени тааныйт, байкемди тааныйт, баарын таанышат. Анан Азамат байке ким болду экен деп сурап калса, ошого жооп сурабайсыңбы деп анан мени урушуп жүрүшпөсүн да. Бир өзүңүздү кыскача тааныштырып бериңиз байке. Вот. Ошол маселе бар. Биринчиден бир нерсени жашаш үчүн бир нерсеге аттанып атат деп айтып калса. Эми түшүндүңүзбү? Саясат жок. Кыргызстанда ушундай сөз бар, элдин арасында. Ошондой эмеспи деп тактап койгон да. биринчиден эми биякта саясат эчтеке жок, эчтекеге аттанган жокмун. Кыргызстандын жараны болом. Өзүм атым Азамат. Жеке иш менен ишкермин. Анан баягы бияктан эми кандай десем, турмушта көп эле кыйынчылыктар болот. Өзүбүз деле жөн эле келип алып жеке ишкер болгон жокпуз. Турмуштун ысык-сусын көрдүк, урулдук, соолдук. Анан ушундай жерлерге көбүрөөк жардам беребиз. Өзүм болсо Моссоветте акча алмаштыруу жагында иштейм. Анан өзүбүздүн Альянс деген группабыз бар. Аяктан да көп маселелерге, көп жерлерге жардам беребиз. Анан өзүм жеке өзүмдүн атыман, үй бүлөмдүн атыман ушундай жардам берейин деп чечип, ошол үйдү салып,
ушу үй бүлөгө жардам бердим. Ошол. Сиздин ким экениңизди мен билип беришим керек да. Мага милдет ал нерсе. Анткени көрүүчүлөр таанышы керек. Жанагы эме политикада отпайсызбы, андай ойлор жокпу деп байке өзү айтып кетпеди азырчы. Эч кандай политикага андай нерселер жок, пиар жок деп. Ушу жакшы иш-чара болуп жатат. Биз дагы абдан кубанычтабыз. Биз бияка жөнүнө эле келип калдык, ачык айтканда. Мында жөнүнө сүйлөшүп атып эле кандай болот, кайка барабыз деп эле жүр кеттик болуп эле келип алдык. Бирок аябай жүрөк жылып турат. Муну өз көзүбүз менен көрүп, күбө болуп, анан биз үчүн мындай бизге дагы чоң үлгү болуп турат да булчу. Мындай Кудай таалам, Кудайым болсо сиздин кылган жакшы ишиңиз мына көрүп аткан адамдарга дагы канча мындай успешный адамдар бар. Бул бизге дагы жуксун, бизге да чоң үлгү болсун. Ошол баарыбызга тең Кудай таалам ушундай жакшылык иштерди кылганга насип этсин. Себеп дегенде бул эң жашоонун негизги бакыты жана маңыздарынын бири деп айтсак болот. Рахмат. Ошо азыр команда менен кирип атып айттым да. Негизи жанагы элден элге деп сөз айтабыз го ар дайым. Эл элге кылып атат. Байкедей адамдар кыргыз элинин арасында көп эле да, мен ойлойм. Бирок ошону эл билбейт да. Көрбөйбүз, көзүбүз менен сезбейбиз да. Жок, мен максатымды айтып атам. Мен болгону көргөзүп коеюн. Ушундай адамдар бар элдин арасында. Жалаң элди тоногон эмес, элди жөлөгөндөр дагы бар алардын арасында. Жанагы бирөөгө бирөө себеп да, бул байкени көрүп бирөө себеп болуп кетет эртең. Мен ошол нерсеге себепчи болоюн деп келдим. Негизи биз кыргыздар аябай бирөөнү туураганын жакшы көрөбүз да. Особенно бир бай туруп алып, бир особняк салып койсо, аны байдын үйүн көрүп, мен андан да крутойун салам дейт да. Же болбосо бир последний машина, бир маркадан автоунаа алса, мен дагы ошо, мен андан да жаңысын алам дейт да. Анан мондай ушундай аттуу баштуу байкелер колунан келип атса, ушундай иштерди кылып атса, башкалар дагы көрүп, мен андан дагы жакшыраак соопчулук кылам деген неси жаман. Туурабы? Анан көрө албастык болуп эле, ай бир колдон бергениң бир колуң көрбөсүн деген ал туура эмес. Мен оюмча жакшылык жактан ар дайым биз бири-бирибиз менен туурап, жарышып, үлгү берип турушубуз керек деп ойлойм да. Эл тараза, биз көргөзүп беребиз, эл баа берет ар дайым. Биз болгон окуяны чагылдырып беребиз, кандай болсо ушундай көргөзүп беребиз, эл өзү тараза деп айтам. Эл ага келип аткан пайданы дагы, зыянды дагы билиш керек. Бүгүн биз пайдасын көргөзүп берип атабыз. Эл элге пайда алып келип аткан, элге кимдер пайда алып келип атканын дагы көргөзүп берип атабыз. Убактысы келгенде зыян берип аткан адамдарды дагы көргөзүп атабыз да. Бул калыстык. Бирок биздин бул сезим деген биз ушу пайдалуу жагын ушу байкелерим бар. Албетте. Ушта сен жалгыз эмессиң деген мааниде. Сөзсүз. Көтөрүлдү да бул тема. Буюрса Кыргызстандын аялдары, эжекелери, апалары жалгыз эмес, эр азаматтары көп Кыргызстанда. Балдары жүрөт, энелери, агалары дегендей. Биз апаларыбызды, аялдарыбызды жалгыз калтырбайбыз. Анткени байкелерибиз бизге үлгү болуп келип атат да жашоодо. Биз буларды көрүп эртең ушул кадамга барабыз да. Буюрса. Негизи долбооруңардын аты жакшы экен, эл билсин депчи. Чыныгы эл чынында өзүнүн патриотторун, мекенге кызмат кылган жароокер адамдар бар экен билиш керек да чынында эле. Ошого силер жакшы бир жол көргөзүп, жолдомо түзүп берип атасыздар. Менин түшүнүгүм боюнча кыскача айта кетейин. Ушул Белоотскто ар бир кыргыздарда жакшы бир каада салтка айланган жакшы оюндар бар. Ушу Белоотскиде улак тарткан Жоки деген бир байке өс болуптур. Тилекке каршы раматтылык өтүп кеткен экен. Ушул оюндан кийин улактан чыгып келатканда ушул жол кырсыгына ат менен ушул машина сүзүп каза болуп калган экен. Анан тилекке каршы үйү жок. Ушул улак тартыштын федерациясынын бир байкелерибиздин колунда бир үйдө начар абалда жашап жаткан экен. Ушул начар абалда турган кезде Кудайдын буйругу менен баягы азамат байкелер билип барып калыптыр. Барып калып ошо себеп болгон да. Ошол жерден баягы мекенчил сезим ойгонуп, адамдык сап баягы сезимдер ойгонуп, бул үй бүлөгө жардам бериш керек деген максатта ошол айыл өкмөт менен биргеликте, айыл өкмөт жер берип, байкелерибиз достор менен биргеликте ушул үйдү салып жаткан экен. Анан азамат байкени баарыбыз эле көрүп жүрөбүз. Көп адамдарга чыгармачылык адам болобу, бул үй бүлөдөн башка дагы үй бүлөлөргө жардам берип жүрөт. Мынчалык чоң жардам бербесе дагы бирок жардам берип жүргөнүн билебиз. Анан чыгармачылык чөйрөдөгү достор менен, агалар менен биргеликте жолуккан сайын, ошо азамат байкелер менен жолуккан сайын ушундай иштерди көрүп суктанабыз.
эл үлгү алыш керек, өсүп жаткан жаштар үлгү алыш керек деген ойдобуз. Анан ошону угуп биз баарыбыз чыгармачылык чөйрөдөгү инсандар бул нерсени силер айтмакчы, эл билсин деген сыяктуу ушул келип биз дагы чагылдырып коелу деген максатта келген болчубуз. Ушул байкелерибиздей адамдар көп болсун, башкалар үлгү алсын. Анан силердин долбооруңардын айткандай эл билсин бул нерсени. Жок. Мен баары эле айтып коюшту го эми. Негизи Азамат байке жөнүндө сөз болот эми багы көз тийбесин байкебизге. Негизи Азамат байке мындай сөз көз деген жаман нерсе го. Ошол нерсени алыс болуп байкебизге дагы ушундай иш-чараларды мындан да көп кылат деген ишеничтебиз. Анткени байкебизди эл билгиспей, элге билгиспей жасаган иштери абдан көп. Сыймыктанабыз байкебиз менен. Ошо үй кут болсун, эл жерибиз тынччылыкта болсун. Ушундай балия кырсыктардан алыс бололу. Ийгилик, жакшылыктар да көрүшөлү. Бирок байке айтпой случайно келип калдык деп. Случайно эле келдик. Биз байкебиздин Жок. Мен түшүндүрүп коеюн да. Жакындарынан, досторунан ушундай эртең буйрса, ушундай жерге барып келген тат дегенде биз дагы баралы деп ээрчип алдык. Анан ошондуктан случайно деген Нурлан менен Мирбек вообще эле бүгүн билишти. Мен болсо көчө билгем. Ооба. Передачаны болуп биз дагы эме. Ооба. Абдан таштабыз. Чын эле аябай темада жакшы кылыпсыздар ошо. Кайтыш болуп кеткен агасы болот. Ошо баланын байкеси болом. Байке сиздин агаңыз болот, Анан ушу могу кылып аткан могу иштердин баарына эме себепкер бул Азамат байкебиз. Ошо Азамат байкебизге чоң рахмат. Могу үйдү салып, ушул үйдү атайын Азамат байкебиздин жакшылыгы менен, мындай өзүнүн эмеси менен случайно эптен себеп болуп эле ушу үйдү салып берип, бак ушу балдардын жакшылыктарына бир сүйүнүчүнө чогуу күбө болуп отурабыз. Байкеге, Азамат байкеге чоң рахмат. Ушу инимдин жаткан жери жайлуу болсун, ошо арбага ыраазы болсун ушу байкебизге. Бул атасындай эле аябай чоң жакшылык кылып атат. Бул жакшылыгы эч талаада калбайт. Бул жакшылыктын артында мындан да аябай чоң жакшылыктар бар. Азамат байке, сизге чоң рахмат. Жакшылыгыңыз эч качан арыбасын. Ушундай жакшылыктарды кылып эле жүрөңүздөр. Ар дайым жолуңуздар ачык болуп, байкелер. Миң мерте ыраазымын. Мындай нерсени мен келин балага качан кылып бермекмин ба? Ортодон күтүүсүз эле бир жакшылык болуп калды. Бул жакшылыгыңарга миң мерте ыраазымын. Ушу балдар рахмат. Ошо инимдин жалпы ушу кыргыз элине чоң рахмат. Ушу арбагалар ыраазы болсун, балдар көп жерден ушу инимдин ушундай жакшы адам экенин эми сезип атам. Ушундай жерден, күтүүсүз жерден. Ушу байкелерге чоң рахмат. Сизге дагы рахмат байке. Урматтуу мекендештер, мен ар дайым айтып келем, биз болгон окуяларды чагылдырып беребиз, маалыматтарды жеткирип беребиз. Чыныгы бааны бере турган, негизди бере турган бул эл. Бул чыгарылыштан ким кандай жыйынтык чыгарат? Албетте биз комментарийде күтөбүз. Анткени жакшылык салттан салтка өтүш керек, ар дайым жакшылык уланышы керек деп ойлойм. Жалпыңыздарга рахмат.